Bir, iki, üç. Üç. Kaçmayın, kaçmayın. Kaçmayın baba. О, молодец, я голдар. Патриот, да, коляр. А ты что, кумда тарти? Коляр, достал. Мина, бир. Баллон менен кум, да, асыл? Баллон менен кум экен, а. Ушусынан кош берез, алса. Неме? Жаңарктан же өзгөндөн кумап келип туруп эле. Озон жинди. Я бунун өзүндө эле коюп койсок, э. Кыйла жеңилдеп калды, э. Жеңилдеп. Кум кош керек. Ошондо көтөрүлбөй оор жатат экен да. Оор жататан кийин баягы кепкендер жетмек кетип кеткен да.